Ассалому алейкум, урматтуу катышуучулар, канал катышуучулары. Бүгүнкү күнгө 2-июль 2025-жылдын биз саат 7:30 Ноокат Кара-Агаш айылынын жолундабыз. Караңыздар, уже жол асфальтталга деле уже башталыптыр. Жакында асфальт коюлат. Бизге демекчи болгон Компаньон банкка жана Ноокат районунун Ноокат шаарындагы Компаньон банкка терең ачылып беребиз. Биз Ноокат районунун Кайракач айылында турабыз азырчы. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокатка жөнөтүп атынан тынччылык, аманчылык каалайм. 7:30 болуп калды саат, Кайракач айылында жүрөбүз. Ноокат районундагы Компаньон банктын жигиттерине терең ыраазычылык билдиребиз. Жана осылай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Караңыздар, жол кенен болду. Биз азыр Мусаев Памятник алдында, көчөнүн этегинде турабыз. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокатка жөнөтүп аткан атынан терең ыраазычылык билдирем. Машина жолдо өтүп, кудай кааласа, жакында асфальт. Жана осылай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Тынччылык, аманчылык каалайм. Бүгүн саат 7:30да тартып атабыз.